Тажикстан тараптан ок атуулар токтоду. Бул туурасында мамлекеттик чек ара кызматы билдирди. Чек ара кызматынын маалыматына караганда, учурда кыргыз-тажик чек арасындагы абал салыштырмалуу турукту. Азыркы тапта чек ара бөлүмдөрү күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда, көзөмөл өткөрмө жайлары кадимки тартипте иштеп жатат деп айтылат маалыматта. Эскерте кетсек, бүгүн түнү болжол менен түнкү саат 12 жарымдар чамасында Баткен облусунун Баткен районунун жака өрүк жергесинде белгисиз адамдар Баткен шаарына бара жаткан Кыргызстандын жаранына таандык унааны таш менен урулашып, Тажикстандын аймагына кире качкан. Укук коргоо органдарынын маалыматы боюнча унаанын ичиндеги Кыргызстандын жарандарынын арасынан жаракат алгандар бар, унаанын арткы жана капталдагы айнектери талкаланган. Болжол менен түнкү саат 2 жарымдар чамасында Дахма жергесинде Тажикстандын жарандары Кыргызстандын жаранынын үйүн таш менен ургулаган. Кыргызстандын ал жаранынын үйүнө укук коргоо органдарынын өкүлдөрү менен бирге бара жаткан чек арачылар Тажикстан тараптан майда калибрлүү мергенчилик куралдан чыккан окторду табышкан. Баткен милициясы Кыргыз-Тажик чек арасында жашаган элди коопсуз аймакка чыгарды. Бул туурасында Азаттыкка Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Дамира Юсупова билдирди. Гукташ айылынын Дахма участкасында жашаган тургундар кыштактагы Шайдуллаганы орто мектебинде жайгаштырылды. Ортобоз айылында кыргыз жаранынын унаасы талкалангандыгы боюнча факты кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды, териштирүү иштери башталды. Учурда Ортобоз айылынын жака өрүк участкасы аркылуу өткөн Ош Баткен Исфана автожолу ачык, чек арадагы чырга байланыштуу Баткен милициясы күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Парламенттин депутаты Данияр Төлөновтун бир тууганы Бахтияр Төлөнов 800 АКШ доллары өлчөмүндө пара менен кармалгандыгы кабарланды. Бул маалыматты Азаттыкка күч органдарындагы ишенимдүү булактар билдиришкен. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматтын басма сөз катчысы кийинчерээк толук маалымат берилерин айткан. Бахтияр Төлөнов мамлекеттик миграция кызматынын маалыматтык кеңеш берүү борборунун директору. Ал кыргызстандыктарга чет элде иштөөгө квота берген комиссиянын төрагасы болуп иштеп жүргөндүгүн Кактус медиа басылмасы жазды. Баштапкы маалыматтарга караганда, шектүү кечээ кечке жуук Бишкек шаарындагы кафелердин биринде пара менен колго түшкөн. Карабалта шаарында жол кырсыгы катталып, бир унаа оодарылып калган. Бул туурасында кабар агенттигине окуянын күбөлөрү билдиришкен. Тасмада кырсыктан 2 унаа жабыркагандыгын көрүүгө болот. Ак түстөгү унаа жолдун четине чыгып оодарылып кеткен. Кырсыктан бир адам жабыркаган, күбөлөр билдиргендей, кырсык Карабалта шаарындагы Кожомбердиев көчөсүндө болгон. Талас облусунда жапайы көгүчкөн аткан жараң айыпка жыгылды. Бул туурасында мамлекеттик экологиялык техникалык инспекция билдирди. Раим Бердиев аттуу жаран жер үй өзөнүнөн жапайы көгүчкөндү мыйзамсыз атып алганы аныкталган. Ага бузуулар кодексинин негизинде 12 500 сом айып салынып, 3 000 сом доо коюлуп толук өндүрүлгөн.